Аселдин арзан пиары. Кыргыз эстрада ырчысы Асель Кадырбекова өзүнүн социалдык баракчасына видео киргизип, бул видео хейтерлер үчүн деп жазып чыкты. Анын катталуучулары ырчы айымга нааразы болуп, ар кандай сын пикирлерди жазууда. Охрана болбосо эмне болот, элдер жеп коебу эмне? Кайрадан эле Аселдин арзан пиары. Асель өзүнө бийик сезип алган го, өзүн пиарлаш үчүн эмне кыларын билбей жүрөт деген пикирлерди калтырууда. Булак: Аргумент kg. Анжелика күйөрман кызына акыркы үлгүдөгү жол тандабас белек кылды. Ырчы Анжелика Инстаграмдагы баракчасы аркылуу күйөрмандарына ар кандай белек бекчиктерди тапшырып келет. Ал акыркы ирет Анжеликадан Инфинити деген долбоору аркылуу акыркы үлгүдөгү жол тандабас унаасын күйөрмандарына ойнотту. Жыйынтыгында Инфинити үлгүдөгү унааны 31-декабрда Нурзада Акылбек аттуу күйөрман утуп алды. Ал эми 1-январь күнү Бишкек шаарындагы соода борборунун биринен Анжелика байгени ээсине тапшырды. Инстаграм аркылуу көптөгөн күйөрмандарыбызга белектерди ойнотуп, жакшы маанай тартуулап келебиз. Андан тышкары кайрымдуулук иштерин да жасайбыз. Бул Инфинити унаасын ойнотууга 160тан ашуун киши демөөрчү болушту. Учурдан пайдаланып, аларга жана бизге ишенген күйөрмандарыбызга ыраазычылык билдирем, деди Анжелика унаанын ачкычын утуш ээсине тапшырып жатып, деп Барс Медиа чекит kg жазып чыкты.